Саламатсыздарбы! DID сайтында каалаган сүрөттөн видео жасаш үчүн программага биз Googleга киребиз. Каалаган бир аккаунтубузга кирип, биз бул жака DID деп жазабыз, англисче DID. Андан кийин Enter басабыз. Бизге DIDI деп жазасыздар. Андан кийин бул жака киребиз. Бул жака киргениңизден кийин бул жакта русский, кааласаңыз кыргызский тандап алсаңыз болот. Андан кийин бул жакта мына русский тандап алайын. Авторизоваться дегенди басабыз. Басканыңыздан кийин бул жакта биз через Google киресиздер. Интернет жакшы болуш керек. Continue with Google. Через Google кирип, мына аккаунт менен киребиз. Продолжитти басабыз. Продолжитти басканыбыздан кийин бизге мындай болгон сайт көрүнөт. Турабыз. Мына жерден Personal Project тандадым. Next. Creator Content. Мына жакты мен русскийге которуп алайын. Түшүнбөй калат экенмин. Обучение, образованияны тандадым. Следующий. А бул жакта потребитель, я готова. Эми бул жактан создать видео деген чыгат, а? Эми бул жака кирип, биз создать видеону басабыз. Басканыбыздан кийин бул жактан аватаркалар чыгат. Аватарды тандайбыз, мобул аватарды. Тандаганыбыздан кийин мына жака сценарий жазабыз. Байматова, ой, англисче болуп калыптыр. Байматова Оксана эжекенин Инстаграм баракчасына катталып алыңыз деп жазабыз. Андан кийин бул жактан биз тил тандап алабыз. Английский эмес, биз Казакстандын тилин тандайбыз. Кыргызстан жок. Бул жактан мен азыр мына казахскийди тандап, бул жакта Айгүл дегенди тандап алабыз. Андан бул жака создать видеону басабыз. Бизге 20 кредит берилет. 20 кредит түгөнгөчө пайдалансак болот. Пойдемду басабыз, генерация кылабыз. Бул жакта биздин видеобуз даяр болот. Өзүңүз каалаган интернеттен алып дагы сүрөттөрдү жасап койсоңуздар болот. Мен кечээ интернеттен, Google'дан Догдургүл Кендирбаевнанын сүрөтүн алып, ошол жактан видео жасагам. Эми мына видеону көрөбүз. Байматова Оксана эжекенин Инстаграм баракчасына катталып алыңыз. Андан кийин мына скачать дегенди басабыз. Биздин видео бул жака скачать этилет.